Урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер жана катталуучулар, мал чарба көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Бүгүн 16 ноябрь 2024 жыл, Бишкек шаары, Пригородный мал базарына келдик, туугандар. Сиздерге малдын бааларын билип беребиз, туугандар. Мына королордун ичиндеги койлорду тартып, номерлерин алып бергенге аракет кылабыз. Бул коро сиздикиби? Канчадан баалары козулардын? 12 миңден. Могу койлорчу? Булар дагы 12ден. Кызыккандарга номер айтасызбы ютубка? А, кеттиби? Башка жокпу? А, жакшы. Кочкорлор канчадан, кочкорлор, тууган? Реально канчага бересиң? Кочкорлор 17 миңден, э? Эки тиштерби же козубу? Козу. Номер айтасың кызыккандарга? Я, тууган, жок, э? Карабайт го. Мына койлорду көрөлүчү, могу койлорду. Экинчи чыгарылыш, туугандар. Ээси ким экен коронун? Байке, ассалому алейкум. Канчадан койлор? Соода болуп атат окшойт, туугандар. Мына койлор экен. Тууган, койлордун баасын айтып койчу. Ө, жигит, байке, бааларын айтып койчу. Сатылбайбы? Жөн эле алып келдиңизби? А, жөн эле алып келиптир, туугандар, мыяккачы. Сатылбайт экен. Канчадан могу койлор? Булар да сатылбайт. А эмне алып келдиңиз базарга? Э, айтып кое бергиле да элдерге баасын. Мен а болду, мына 20 миңден сурап атат. Сатылбайт, сатылбайт деп. Үйдө жай жок, анан алып келип койду го. А, үйүндө жай жокпу? А, үйүндө батпай калып, бияка алып келген канда. Анакей, койлор көбөйүптүр да анда. Ар кандай адамдар бар, туугандар. Экинчи чыгарылыш бул. Канча кой? Баасын айтып кой. Сурап атам, байке. Канчага бербедиң? 17ге бербедим. 17 миңге бербеди. Боосу? Кишилерге 18ге берем. А, катталуучуларга 18ге бересиң. Ай, молодец. Мына 18ге берем дейт. Азыр дагы көргөзүп беребиз. Жакшы койлор болсо, номерлерин алабыз. Кандай эмгек кылып атасың? Эмне, кой сатып атасыңбы? Жок, тачкасы. А, койлор ташыйсың, э? Молодец. Мына кызмат кылат экен да, кыскасы. Тачка менен алган козуларды, койлорду жүктөп, алып чыгып, машинаны жүктөп берет. Могу койлорду көрөлүчү. Койлор канчадан, байке? Баалары? 18 миңден. Аркы корочу? Алар сатылды, козгочкон. Козгочулар сатылды, э? Сатылды дейт. Канчадан кетти экен? 16дан. А, рахмат, байкеси. 16 миңден кетиптир мынакей. Козу кочкорлор. 16 миңден кетиптир, туугандар. Мына союшка койлор. Канчадан бул? Семиз койлор. Союшка 14төн 15ке чейин, э? Сизде ар дайым болот. Мына, туугандар, 24 саат бою иштейт. Тойлорго, жакшылыктарга алса, кудаларга мына семиз. Номер 77 экен го баардыгы, э? Номер айтыңыз кызыккандарга. 0706 85 85 90. Шу номерлерге байлансаңыздар болот, туугандар. Мына ар дайым пригородныйда болот экен. Семиз койлор 14төн 15 миңден, чоң койлор. Бир айда толот дагы. А, бышырып, союп, э? Услугалары бар. Бар экен, туугандар. Да, бышырып да берет экен. 12,5 миңден берип атат мынау. Экөөнү. 12,5 миңден. Качан көрөбүз? А, түштөн кийин буюрса. 12. Өзүңүз канча сурап атат элесиз? 1000 сом талаш болот. А, 1000 сом талаш. Болду, соодаңыздарды берсин. 1000 сом талаш дейт, туугандар. Мына союш ТТ дейт го, тамгалар ТТ. А, эчкилерди сураган бир туугандар бар эле. Эчкилерди билеличи. Байке, ассаламу алейкум. Эчкилер сиздикиби? Кимдики? Кимдики бул эчкилер? Кайсыны? Эчкилер. Эме менен келген да. Тууган, бааларын айтып койбойсуздарбы? Баалары 4000, 3,5. 3,5 миңден канча миңге чейин? 4,5. 4,5 миңге чейин экен, мына. Номер айтсаңыз, жакшы болот эле кызыккандарга. Номер жок. Жок, э? Мейли. Мына 4,5 миң, 3,5 миң деп. Болду. Пригородный базарда келип алсаңыздар болот экен. Ла семиз койлор. Ассаламу алейкум. Семиз койлор канчадан канчага чейин? Семиз койлор 10 миңден баштап 21 миңге чейин. 10 миңден баштап 21 миңге чейин, э? Мына, туугандар. Ушул жерде болосузбу? А, союп да бере бересизби? Союп беребиз. Союп жеткизип деле бересиз. Доставка. Сүйлөшүп, э? Номер айтыңыз кызыккандарга. 106. 0706. 76. 76. 32 20. 32 20 номерлерине байланышып, мына семиз тойлорго мына. Козуларга. Козулар да бар экен, э? Ургаачы койлор бар, э? Бар ургач. Бар ургаачы койлор экен, туугандар. Чала бересиздер. Пригородныйда болосуз да, э? Пригородныйда болот экен мына ушул жерде. Достор, чалыңыздар. 6000ден өйдөбү? Бүгүн кымбаттап кетиптир го. 6тан баштап 8,5 миңге чейин нарыннакы, э? Нарын эчкилер экен мына, туугандар. Улактарың канчадан? Улактар 4, 4, 4,5, 5, 5,5. 4, 4,5, 5, 5000ден улактар. Номериңи айт эми. 771. 0771. 94. 94 34. 35. 35. Канча баш бар эле эчки? 100дөн чыгат а сенде? 150 баш. 150 баш бар экен, туугандар. Мына кызыккандарга номерде айтылды. 200 баш. 200 баш бар экен, чала бересиздер. Рахмат. Мына эчкилер. Ютубка тартылат. Ооба, ютубка да. Ютубка. И? Анакей. Туугандар, бул жакта да эчкилер бар экен, көрөлү. Ассаламу алейкум, байке. Эчкилер. Азыр эчкилер канчадан? Эчкилер 5тен, 3,5дан 6га. 3,5 миңден 6000ге чейин, э? Жакшы. О, текени көрдүңүздөрбү, туугандар? Охо. Теке. Саан эчки. Саан эчки. Мына боз, январда туй. Январда туйт. Сүт багытында? Сүт багында, чистый сүт. Но не порода бул? Битал бул. Битал. Ох. Мына ушундан токтогон. Шундан токтогонбу? Ооба. Битал бул деле. Битал. 3 литр гарантия сүт берет мындай эле. Номер жазып. Баасын айтып кой. 25 миң сом. 25 Болор миң. бар. Болор баасы. Бунусучу? Бунусу деле. Бул деле 25 миң. Ооба. Бул текечи? Теке 45 миң сом. Теке 45 миңден. Бою 1 метрден ашык го, э? 1 метр 5 сантиметр. Анакей. Номериңи айт эми. 0553. 0553. 227 227. 227 227. 0553 менен. 0553 менен. Выставкада биринчи орунду алган. Ушул, а? Ооба. Мына, туугандар, көрдүңүздөрбү? Чалыша берсин. Жети областка доставкасы бар. Бар экен жети областта. Уктуңуздар, мына. Мына туугандар. Чоң экен. Арашан. Арашан. Макул, соодаң берсин, э? Рахмат, бизди тартып койгон. Жок, сизди тартпайм. Мына бүгүн 16 ноябрь 2024, пригородный мал базары. Мына арашан. Мына 50 000 сурап атабыз эгиз козулар менен. А, бул койдуку экөө тең, э? Экөө тең. Эгиз козусу. Экөө тең ургач. Канчанчы туут? Үчүнчү козу, үчүнчү тууптур да. Донкабар деген. Канчадан бербедиң? 40 миңге болот. 40 миңге? А, жакшы. 40 миңге бербептир мынакей эгиз козусу менен. Экөө тең ургач, э? Буюрса алса кой кылат экен да көбөйтүп, э? Береке менен. Береке менен 40ка бербедиң, э? Кызыккандарга номер айтасыңбы? Айтчы. 0501. 0501. 39. 39 51 51. Жакшы кочкордон качканбы? Жакшы кочкор. Көрүнүп турат. Канча айлык булар? Жаш булар. Бир ай боло элек, э? А, күндүк экен да, э? Мына, туугандар, ушундай. Сиздикичи кочкор? Кочкор 40 деп атам, сүйлөшөбүз. 40 миң, сүйлөшөбүз дейт мына. Разрез. Канча тиш? Жаш бөлүк. 2 жаш боло элек. Могу афган бул. Афган кой 80 боозбу? Сүйлөшөбүз, жакшы. Сүйлөшөбүз. Эси кетип калды. А, эси кетип калдыбы? А, болуптур анда. Соодаңар берсин, э? Жакшы, туугандар. Мына, туугандар, пригородный мал базарында ушул кыргызский порода дейт. Мынакей. Канчадан күчүктөрү? 500 сом. 500 сомдон сатып атыптыр. Да, бери. 500 сомдон. Это подарок. Подарок дейт. Мындай болот. Мына энеси мать, да? Мать это, да. Ну, видишь сиськи, что, конечно, мать. Им сколько месяцев? Два будет, два. 2 месяца. Два будет, два месяца. Мына 2 айлык болот. Туугандар, сатып атыптыр. Мына байкемдер алып атат. 500 сомдон экен мына. Калды, мына месяц иштеп калды. Мына, туугандар. Болду. Мальчиков больше нету, одни девочки.